Төртүнчү сыпаты пайгамбарлар кандай адамдар болуш керек десе, шарафун насаб. Пайгамбарлардын ата теги. Ата теги тектүү жерлер болгон. Түптүү жерлер болгон. Пайгамбар салаллаху алейхи ва саллям айтат: "Улитту мин никах ла мин сифах" дейт. Мен никеден туулгам. Мен зынадан, ойноштуктан туулган эмесмин дейт. Аалымдар айтат, пайгамбарыбыздын жети атасынын тукумунда эч качан ойноштук болгон эмес дейт. Нике, никеленген атенеден келип отуруп пайгамбар туулган. Пайгамбарыбыздын атенесинин жети атасынын тукумунда зына ойноштук болгон эмес. Аталары дагы, энелери дагы алардын жатындары таза болгон. Пайгамбарлар да Алла Таала ошондой инсандардан пайгамбарды кылат. Ошондой жатыны таза энелердин балдарынан аалым уламаларды, аулияларды чыгарат. Мәлъунун мен сака заръа гойрихи бимайхи дейт пайгамбар салсам хадисте. Мәлъунун мен сака заръа гойрихи бимайхи. Алланын рахматынан алыстап калсын лайым дейт. Алланын рахматынан алыстап калсын лайым кимде ким бөлөк бирөөнүн бала өсө турган жерин суугарып койгон болчу болсо дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жети атасынын катарында бирөөсүндө дагы Ибрахим алейхиссаламдын баласы да Исмаил алейхиссалам чоң атасы болуп эсептелет Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыздын. Ошо Ибрахим алейхиссалам Исмаил алейхиссаламдан бери көздөй пайгамбарыбызга жер пайгамбар чыкпады. Бирок ошол пайгамбарыбыздын жети атасынын катарында эч качан ойноштук болгон эмес, алардын ата тарабында, эне тарабында таза нике менен келген дейт. Пайгамбарлардын бул жалаң гана биздин Мухаммед пайгамбар эмес, бүтүндөй пайгамбарлардын ата теги ошондой касиеттүү, шарапаттуу ата тектен жаралган балдар болгон. Пайгамбар өз хадисинде айтат: "Инна Аллаха астафа Курайшан мин бани Исмаил". Исмаилдин тукумдарынын арасынан Алла Таала Курайш элин тандап алды. "Вастафа бани Хашим мин Курайш". Курайш уруусунун ичинен бани Хашимди өзгөчөлөп тандап алды. Бул пайгамбарыбыздын ата теги. "Вастафани мин бани Хашим". Бани Хашимдан мени пайгамбар кылып Алла Таала өзү тандап алды деп өзүнүн берекелүү хадисинде айтып атат. Бешинчи пайгамбарлардын сыпаты: пайгамбарлык эч качан кесип менен болбойт. Мисалы үчүн сен окуп, үйрөнүп медицинаны үйрөнүп алсаң болот. Сен окуп, изилденип юридиканы үйрөнүп алсаң болот. Сен окуп, үйрөнүп астрономияны үйрөнүп алсаң болот. Дүйнөдөгү эч кимди алдыга салбаган мыкты экономист болушуң мүмкүн, мыкты врач болушуң мүмкүн. Буларды окуп үйрөнсө болот. Бирок пайгамбарлыкты адам баласы мээнет кылып жетпейт. Пайгамбарлыкты Алла Таала өзү карап көрөт дагы. Ким ошого татыктуу болсо, ошол адамга пайгамбарлык бул Алладан берилген белек болуп эсептелет. Пайгамбарлыкка кесип кылып, мээнет кылып жетпейт. Пайгамбарлыкты Алла Таала татыктуу инсандарды Алла Таала өзү ошолорго берет.